Экспо телеканал социалдык тармактардагы топ жарган, кызыктуу, эң эле позитивдүү, кеңири талкуу жараткан видеолор, посттор жана тамашалар менен жума сайын сиздерди тааныштырат. Андыктан ар дайым биз менен болуңуздар. Сиздердин кызматта студияда мен Жолдор Бузумов, Экспо телеканалы менен бирге болуңуздар. Бүгүнкү күндө колумуздун коштоосундагы ырлар, күйлөр интернет айдыңында хит болуп жаткан кези. Бул жумада дагы бир видео жарык көрдү. Анда өзүн токмоктун баласы Александр деп тааныштырган жараныбыз жаңгыр төктөрүн кыргыз-орус тилдеринде созулонткон. Анда бирге тыңдайлы. Бакыт Төрөгелди уулу аттуу Twitter колдонуучусу өзүнүн баракчасына кызыктуу сүрөт жүктөгөн. Ал сүрөттө базар аралап жүргөн аял өз баласын баштыкка салып сүйрөп жүргөнүн көрүүгө болот. Ойбой, базар дегенде баласын унутуп калат экен го. Биздин WhatsApp номерибизге дагы бир тамашалуу видео келген. Ал видеодо айылдык жаш бала автоэлектрик боюнча кесиптик билими болбосо да кадимки эле эш коммунасына мотор жасаган. Анда жаш шумак элердин өнөрүн көрөлү. Канча жылдан бери мотор жасап иштейм. Машиналарга ар түрлүү маркадагы машиналарга мотор коем. Азыр эшка машинага мотор койдук эле. Өзүм жаш эле балам. Эшка машинага мотор койдук эле, ошону азыр иш жүзүндө көрөсүңөр. Мына мотор, мына мурун бул машина анча жүрбөйт болчу. Моторду койдук, ушул моторду анча калабыз. Атың чыкпаса жер өрттө деп ушуну айтып койчу беле. Бул жумада социалдык тармактарда Нурлан Насип менен Самара Каримованын бирге ололу деген ырын ийнине жеткирер даган дагы бир дуэт пайда болду. Таланты бар, танышы жок. Чыгынбаган чымыны бар, чымынынын канаты жок деп ушуларды айтсаң болот. Интернет желесинде дагы бир бала батырдын видеосу жарыяланды. Ал видеодо балашка кимге карап ачууланып сүйлөп жатканын билбейсиң. Ким билет, бул бала батыр жактырган кызына карап кайрылып жаткандыр. Анда түшүнүп которгонго аракет кылып көрөлү. Малика, ким менен сүйлөшөм, ким менен жүрөм өзүм билем да. Жөн койсо таза моюнга минип алдың го, десең мен кызгангандай ала болган аялым белең. Сөз бүттү. Идинсаңдан бери салып берип атам. Дагы эмне керек буга? Жок, балашка балким ушул убакытка чейин үйлөнбөй жүргөнүнө жинденип жаткандыр. Апа дейм, карачы досторум баары 3 балалуу болуп калды. А мен жүрөм дагы деле карт бойдок болуп. Качан үйлөнөм? Мен сиз айтып жаткан Аяш атамдын мырка кызынын жезин албайм. Мен өзүмдүн Ош базарында манты сатып иштеген девушкам бар. Ошону алам дедимби? Алам. Бул жумада социалдык тармактарда ар кандай аудио жазуулар тарады. Бирок бүгүнкү заманда баарын жасаса болот. Анткени пародия адамды туруу деген түшүнүк бар эмеспи? Анда ошол видеолорго кезек берели. Көмөндөр жооп берди.
Анардагы мындай. Анан элдин баары күлүп аткандан аябай кыстанышат. Мен Текебаев Кокшоп. Кыкырча жакшы билбейм. Ну мен экак могу айтып берем. 2 жашта кутуктайм дейт. Анан Ибрагим Жунусов деген экен бар, ошол келип да сүйлөйт. 2 жашка мен бүгүн аларым тиги баланын аты Асылбек да. Асылбекке айтарым. Асылбек. Асылбек, Самара өкөң бактылуу болгула. Мен ам Чынара менен өмүр бою жашагам. Жашаса болот. Болот деди. Болот дейт. Жыйырма биринчи кылымда жети ноталуу музыкасына адам заты гана эмес айбандар да бийге түшкөнүн көп көрөбүз. Ал гана эмес, акыл эси жок болсо да циркте аюулар да велосипед тээп жүргөнүн көргөнбүз. Анда кызыктуу видеого кезек берели. Антет, туган күнү болсо ночной клубка барчу дайго тим эле. Next One көрөрмандар, сиздер дагы ушундай кызыктуу окуя видео тамашаларга күбө болсоңуз, анда биздин 0701 11 33 45 WhatsApp номерине билдирүүңөрдү калтыргыла. Биздин берүүлөрдү Facebook, Одноклассники, Instagram, YouTube'тан Next One деп издесеңиз табасыз. Жашооңуздарда жалаң гана жагымдуу окуялар көп болсун деп сиздер менен коштошпойм. Көрүшкөнчө деп айтам.